ошондо улантабыз. Ан 가요 деген не болду? Барбайсызбы дейт, 집е барбайсызбы дейт, Ан деген бул отрицание, терс түрдө жооп бергенде этиштин алдына жазылат экен, Ан могоё деген не болуп калды? Тамак жебейм. Эгер ан 자요. уктабайм, 자요 деген уктооба. ал 자요 деген нерсе, 자요. машинабы деп айтпайсың, бул эмес. Зататош болуп калат, 자요, 안 자요, 안 먹어요. жобусда кайсы? Мисалы када менен бириккен сөздөр болуп калат. Каданын алдына мисалы 공부 када деген эмне бул? Үйрөнүү. Ошондо бизде 안 공부해요 болбойт. кадага келсе, карагыла, 공부 болуп да каданын ортосун экөөнү экиге бөлүп коет. 공부 안 해요 болуп калат. окубайм. 공부 안 해요? 공부 안 해요. када менен болгон сөздөрдүн ортосун экиге бөлүп салат сөздөрдү. када өзүнчө, тиги алдында турган сөз өзүнчө. Мисалы спорт менен машык деп кантип айтабыз? 운동 하나. 안 해요. Бул байм деген мүчөсү экен, байм деп. Эми бул өзүбүздүн биринчи түрдө туруп которпобуз. Байм, эгер экинчи адам сүйлөсө, мисалы, не дейбиз? Барбайт. Эгер тигилер болсо, алар барбайт. Бирок биз барбайбыз дейбиз, Урига ан 가요 десе, маанисине караганда которуп кете берет экен. Бирок негизи байм деген мүчө да бул терс түрдө жооп берген, 집에 안 가요. машыкпайм деген кандай болот? машыкпайсыңбы деп которуп коебуз, эгер суроо болуп калса. Эгер сенден сурап атсак, кандай болуп калат? Спорт менен машыгуу, 운동? 운동 мен айтам 안 да. 해요. муслимши 운동 안 해요? көрдүңбү, маниси ошо уже сен көзгө которуп калат экен, же болбосо, макунши 공부 안 해요? үйрөнбөйсүңбү? окубайсыңбы? жаттабай келипсиң го. 아래, 위, 뒤 дегендерди. 앞. жаттадыңыз, 외웠어요? 네, 잘했어요. 그러면 가약tan қолданғанды үйренемін. қолданғанды үйренеміз, анан айтат экен, 네, 먼저 들어가세요 дейт. Не болуп калды? 먼저 들어가세요 деген эмне дедик? 먼저 эме? Бара бериңиз, сиз биринчи бара бериңиз, кете бериңиз дегенде, 먼저 들어가세요. үйүңүзгө кете бериңиз дегенде. 먼저 들어가세요. жакшы, 잘했어요. Так. Нону Азамат менен Эрланши үнүңөр катуу чыгып окуп туруп, деске которо коебуз, бири-биринен токтобуз, сразу эле окуп которуп кетебиз. Ача чытай. Бул силердин китебиңер менен канчанчы беткен? Жок, бетки жакта, наоборот. Алдында да. Ошо. Бетин айтып койчу. 97 беткен, Кана могу жерден окуп бербейсиңерби? Бул жактан эле көрүнүп атпайбы? 네, окула. 읽으세요. 네, 있어요. 근처 деген бул жакын арада. жакын ара. 근처 деген сөз жаттагыла, 근처, жакын ара. жакын арада болуп калды, эми мүчөсү кошулуп. И 근처에 약국 있어요? 네, 있어요. жакын арада аптека барбы? 네, 약국이 어디에 있어요? аптека каякта? аптека каякта? 제 эмес, 저 деп көрсөтүп атат, 저 사거리. 그래서 오른쪽 들어가세요. 그러면 병원 옆에 약국이 있어요. 되게 사거리 또 계시잖아, перекресток. оңго буруласыз да басасыз. оң жаққа барасыз. мүчөлөрдү эле кошуп коет экенбиз, орун 사거리에서 오른쪽으로 가세요. анан 그러면 돼. 그러면 деген бул анда. жанында 병원이요. больница, оорукана. 병원 옆에.
병원. apteka. 네, 병원 옆에 약국이 있어요. 잘했어요. 다들 잘했어요. Молодцы. 병원 옆에 약국이 있어요. Kimse? 어머니는 이렇게 yakın arada 되겠니까? yakın arada. 근처. 근처 되겠네. 근처. 근처. 잘했어요. Так, Азыр кийинки кайра баштан окуйт, уже немелер окуйт. Так. Fakat bunu okuyunca dururuz, bunu okuyunuz. Merinbek oku birinçini. Kıromyon деген сөзді, анда деген сөзді оқып берші. Чың деген не бұл, чың деген? Этаж, ошо этаж немен айтчылы? 1층. 일층, Қытай сандарымен 일층으로 내려왔어요. Tahmin sayıyor. 이렇게. Birinci qavatdan düşüp 으로 деген не? 탄 деген мүшө. 으로 деген. birinci qavatdan 내려오세요. 내려왔어요. Türkiye'nin Düşüp kelüydü aytасың ба? Düşüp keling이 있어. Türkiye'nin 내려오세요. 그럼 그러면 деген ne dedik? анда 식당이 있어요. 네. restoran. 네, 레스토랑 bar. 자, 근처 деген жақын ара болды. 근처 деген жақын ара. Ne deyipkenбиз мисалы? қарағыла, çok отырыңыз. 우리 집 근처에 은행이 있어요. қанша отырылады? 우리 집 근처에 은행. біздің үйдің 근처에. 약간 arada. жанында, жақын арасында, жанында, бұл жақын арасында 은행이 있어요. банк, 은행 деген банк. банk бар екен. кейінгі çoğu оқимыз. 영화관 근처에서 친구를 만났어요. 딴거 기너티아. кинотеатрдың 나는 arasında 친구를 만났어요. 도스미는 만났어요. 옅근짝. жолыққан. 네. 잘했어요. 다들 우슈 텍스트 жақсылап жаттайсыңар. 네.